Өзгөргөнүңөрдү өзүңөр менен байкатып, көрсөтө бергиле. Ушундай окуучуларды көрдүм. Мектепке барган кезимде төмөн класстын окуучулары «Саламатсызбы?» дейт. Кайсы мейман болбосун, мектепке бөтөн адам келгенин байкайт, ар кимге «Саламатсызбы?» дейт башталгыч класстын окуучулары. Бирок негедир жогорку класстын окуучулары кээде салам беришке жарабай калып атат. Барасың, коридордон түртүп кетет же аны көргөн мейман үркүп кетет. Айтор, ушундай бир абалдарды көп кездештим. Тилекке каршы, жылдан жылга, класстан класска айырма бар, бирок илимден илимге, таалимден таалимге, тарбиядан тарбияга айырма жок. Начальный класстын окуучусу салам беришти билет, бирок 10-11дин окуучусу салам беришти билбейт. Урматтуу окуучулар, ийгилик жаратууну кааласаңыздар, анда эң биринчи эртең менен ойгонгондо өзүңөрдүн жаткан төшөгүңөрдү өзүңөр жыйнаштан баштагыла. Антпесек болбойт. Ийгилик жаратууну кааласак, ийгиликтүү болууну кааласак, убакытты туура пайдаланалы деген максатта мен сиздерге атайын «Убакыт деген ушундай» деген теманы алып келдим. Мектеп окуучу кезиңиздерден баштап алдыга койгон максатың барбы? Ошол максатыңды секунд дагы оюңдан чыгарбай, ошонун артында аракетиң менен бирге бол. Максат коюш оңой, эгерде аракет менен бирикпесе, эч качан ийгилик болбойт, максатка жетишпейт. Максат коюп койгон менен ага ылайыктуу аракет жасабасаң, анда ийгилик болбойт. Кийинки, урматтуулар, жүрөк качан эс алат? Адам баласы, адам денесиндеги баардык дене мүчөлөрү суроо берет: «Сен качан эс аласың?» деген. Ошондо кол менен бут айтыптыр: «Мен кожоюн уктаганда эс алам». Ашказанга кезек келсе, ашказан айтат: «Мен жеген тамакты сиңиргенде эс алам». Баардык дене мүчөлөрү четинен жооп берип, эң акырында жүрөккө кезек келет. Жүрөк качан эс алат? Башка дене мүчөлөр ойлонот: жүрөк эс албаса керек, анткени уктап атканда да дүкүлдөп иштеп турат, төрөлгөндө иштешти баштаган өлгөндө токтойт, бул жүрөк токтобой эс алмаса керек дейт. Жүрөк айтат: «Мен качан гана жакшы сөз укканда эс аламын», дейт. Андыктан ушул жерге келгенде ар бир катышуучу, ар бир мейман, жүрөгүңүздөр ушул жерден эс алып кетсин, жүрөгүңүздөр эс алсын. Болор болбос сырттагы дүйнөнүн түйшүгүн ушул жерден таштап, бир силкинип, жаңы жашоону баштап кетиңиздер. Оюңуздагы кармап алган принциптерди таштап кетиңиздер, болду. Жакшы жакка өзгөрүүнү өзүңөрдөн баштап кеткиле, болду. Урматтуулар, Африкада маймыл кармаган аңчылар маймылга бир көзөнү коет, кувшин көзөнү коет. Көзөнүн учу ушундай кичинекей. Ал жерге колун момундай кылып салса, батат, ал эми ичине баткандан кийин муштум кылса, чыкпайт. Ал үчүн кайра момундай кылып чыгарыш керек. Маймыл көзөнүн ичине колун салат. Аңчылар көзөнүн ичине банан, мандарин, ушундай сыяктуу нерселер салып коет. Маймыл колун салып, ичиндегини кармап, бирок кайра тартканда чыкпай калат. Ушу менен тура берет экен. Маймылдын акылы колундагын таштап ийип, кайра мынтип чыгарганга жетпейт экен. Бул окуядан ала турган сабак: кээ бир окуучулар бар, кээ бир инсандар бар, жашоодо өзүнүн кармап алган принциби бар, ошол принципти кармап отура берет да. Ана кармап аткан принцибиң сага зыян келип аткан болсо дагы, жок, карманып отура бересиңер. Маймыл дагы куду ошондой көзөнүн ичиндегини кармап тура берет. Натыйжада кача албай тура берген үчүн аңчылар келип, аны кармап, уруп өлтүрүп же сатып ийет экен. Сиз менен биз дагы өзүбүздүн кармап алган туура эмес принципти карманып алабыз. Кое бер наракка, жок, ташта, жаңыдан жашоо башта. Жок, ошо өзүңдүн пикириңди кармаган бойдон тура бересиң. Ал пикириң сени ийгиликке баштабай аткан болсо да, сени кыйнап, артка тартып аткан болсо да, меники туура деп карманып отура беребиз кээ биркилер. Ошондуктан, урматтуу жаштар, мынау карманып алган принцибиң сага ийгилик алып келбей атабы? Анда ташта, жаңыдан башканы башта. Бир нерсе менен тура бербе. Бүгүн адашып кетпөөнүн, бүгүн жаңылып калбоонун бир гана жолу — устаттардын этегине бекем кармашкыла. Урматтуулар, бирөөлөрдүн негативин уга бербегиле. Бирөөлөрдүн негативин канчалык көп уксаңар, өзүңөрдөгү позитив энергияны жоготуп коесуңар. Уга бербегиле бирөөнү. Мектеп окуучулар, окуучу кезиңерден баштап акча, дүйнө, мал мүлктүн аркасына пикириңерди коюп албагыла. Кээ бир окуучулар бар: 9-ду бүткөндөн баштап окубайм. Ооба, ушундай мүмкүнчүлүк бар экен, мыйзам бар экен. 9-ду бүткөндөн баштап окубайт, Россияга кетет. 10, 11 иштейм, башка кылам. Максатыбыз иштейин, акча табайын, үй салайын, машина алайын. Ушул жерге чейин гана биздин максат: иштейин, акча табайын, машина алайын, үйлөнөйүн, үй салайын. Ушул жерге чейин гана. Урматтуу окуучулар, бириң дагы ушул жерге келген окуучулар, өзүң башта баш болуп, калган досторуңду жетектеп, 9-ду бүткөндөн кийин окубайм деген пикирди мээңерден чыгарып, тебелеп, тепсеп көмүп салгыла. 9-ду бүткөндөн кийин да 10, 11-де окугула. Ал бир. Экинчиден, урматтуу окуучулар, атайын 5 жыл университетте окуп коюп, 5 жылдан кийин дипломун сандыкка таштап, талаалап иштеп жүргөн студенттер дагы бар. Ошондуктан момундай учурдан пайдаланып, ар бириңерден суранам: бир кесипке, бир өнөргө басым баскыла. Бир кесипке, бир өнөргө басым баскыла. Мугалимдик кесип ардактуу кесип, үйрөнгүлө, буга басым баскыла. Ар бир кесип ардактуу кесип, баарына басым баскыла. Бирок анын сыртында кесип менен чек араланбай, жеке өзүңдүн өнөрүң да болсун, талантың болсун. Кимдир бирөө чач кыскартат, кимдир бирөө кечте тигет, кимдир бирөө чебер, мыкты, кимдир бирөө нан жасайт, кимдир бирөө мыкты тамак жасайт, кимдир бирөө электр энергия монтажды билет. Бул да бир өнөр, муну дагы колдонуп алгыла. Мугалимсиң, бирок анын жанында бир өнөрүң болсун. Инженерсиң, жаныңда бир өнөрүң болсун. Милициясың, жаныңда бир талантың, өнөрүң болсун. Мына бул өнөрүң, кесибиң боюнча жумуш таба албасаң да, өнөрүң боюнча өзүңдү алдыга сүйрөп кете бересиң. Кесибиң боюнча иштесең да, жумушуңдан чарчаганда өнөрүңдү аткарып, рахат алып, аны да аткарып турасың. Ошондуктан ар бириңер азыртадан баштап бир талантка, бир өнөргө да басым баскыла, кесип менен чек араланып туруп калбагыла. Кийинкиси нерсебиз: беш нерседен мурда беш нерсенин кадырына жеткиле. Өлө электен мурда тирүүлүктүн, мына бул жашоонун кадырына жеткиле. Урматтуулар, жашап атабыз, дем алып атабыз, уктап кайра ойгонуп атабыз. Демек, тирүү жансың. Ушуга Кудайга шүгүр дегиле. Өзүңөрдөн өзүңөр сыгылып, кыйналып, жашоодон тойдум дебегиле. Жалганчы сөздөргө алданбагыла, жамандардын азгырыгына алданбагыла. Кээ бир адамдар бар: жашоодон үмүтүн үзүп коюп, өзүн өзү асып ийсем, жашоодон үмүтүн үзүп коюп, асып ийсем, бүт нерседен кутулам дейт. Унутпагыла, бүт нерседен үмүтүн үзүп коюп, өзүн жипке асып аткан киши, үмүтүм жок эч нерседен деп асынып өлүп аткан киши үмүт менен өлөт. Билесизби, ал үмүт кайсы үмүт? Асынып тургандагы үмүтү: ушул жип үзүлүп кетсе экен, экинчи асынбайт элем деп туруп өлүп кетет. Бүт нерседен үмүтүңдү үздүргөн шайтан ал. Алданба шайтанга. Урматтуулар, үмүт эч качан өлбөш керек, үмүт ар дайым болуш керек. Ошол үмүтүңөрдө бекем тургула. Алданба көрүнгөнгө, шайтанга, жамандарга, азгырыктарга, напсиңе алданбагын. Үмүтүңдү бекем карма. Тирүүлүк бул бир бакыт, ушуга Кудайга шүгүр дегиле. Экинчиси: картая электен мурун жаштыктын кадырына жеткиле. Урматтуулар, жаш кезиңерде көп ийгиликти кылып калгыла. Жаш кезде, зээниң тунук кезинде бир нерсени жаттай аласың. Эй, жаттай аласың, зээниң тунук, каалооң бар, күчүң бар, кудуретиң бар. Ушунун баарын да пайдаланып, ийгилик жаратып калгыла. Аксакалдар бар, сүйлөшсөң, куран жаттабайсызбы десең: «Э, балам, жаттайм, ниетим бар, бирок күчүм, кудуретим жок болуп атпайбы, убактым да бар». Көрдүңбү, картайып калган кезде бир нерсени кабыл ала албай, зээниң, мээң, илимиң, мынандай үйрөнө турган акылың иштей албай турган кезде убакыт бар, пенсиядасың, кечке жатасың, убакыт бар, каалоо, тилек бар, бирок күч жок. Уже сиздерде азыр ошонун баардыгы бар. Ошондуктан жаш кезиңерде максатыңды бийик койбогула. Окуучу кезинде 30-дан ашкан кишинин ийгилигин жаратып жүргөн балдар бар. Эмне үчүн китеп окуш керек? Китеп окуунун бир пайдасын айтайынбы? Менден бөлөктөр да айтаттар, бирок 60-ка чыккан кишинин китеби ал 60 жылдык тажрыйбадан улам жазылган китеп. Сиз аны алып окуйсуз, 15 жаштасыз. 15 жашта 60-ка чыккан, 60 жыл жашап топтогон тажрыйбаны 15 жашта окуп алып, 15 жашта 60-ка чыгышың шарт эмес, уже 15 жашта ал тажрыйба менен, өмүрдүн тапкан билгени менен таанышып бүттүң. 60-ка чыкканга чейин анабыл китеп жазган кишиден 60 эсе көбүрөөк ийгилик жаратканга мүмкүнчүлүк болот. Мына ошон үчүн китеп окуш керек. Урматтуулар, китепти сөзсүз түрдө окуңуздар. Кийинкисин караңыздар: кедей боло электен мурун байлыктын кадырына жеткиле. Колуңдагы байлык. Мен кечегинде Мухридин Халиков деген ырчы бар. Өзбектердин ырчысы, өлүп кеткен, Аллах жаннаттан орун берсин, а дүйнөгө кеткен, бир ырында ушундай деди: «Бу дунё арзимайди фидо болушга, bandasan, intilma xudo bo'lishga, barchasi o'tkinchi Ollohdan bo'lak, boy bo'lsang, tayyor tur gado bo'lishga». Сөздү көрдүңүзбү, кандай терең маани камтылган? Урматтуулар, чындап эле, бүгүн колуңда бар болгон нерсе эртең жок болушу мүмкүн.